Бир нерсени туура түшүнүшүбүз керек да: баардыгына бат эле бир күндө, бир жылда кылып коюш оңой эмес. Биз 30 жыл мамлекетибиздин эгемендүүлүгүн өткөрдүк. Акыркы, буюрса, алдыңкы 1-2 жылдын ичинде көп үй бүлөлөр мына урматтуу президентибиздин койгон тапшырмасынын негизинде баардыгы көп үйлүү болот. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, акыркы бир жылдын ичинде республика боюнча 13 миңден ашык мына бүгүнкү күндө курулуш иштери башталып, мына ушул ЛИД аркылуу биздин жарандарыбызга үй шарттарын оңдоо тапшырмалары коюлган, иштери жүрүп жатат. Бүгүн дагы мына жакшы бир саамалык экен. Мына ушул жерде 51 блоктон турган жаңы үйдүн капсуласы салынат.